Кумтөр Голд Компани ишканасы Кыргызстандын жаратылышты коргоо жаатындагы талаптарын жана эл аралык стандарттарды сактайт. Кумтөр ишканасынын өндүрүштүк жана тамак аш калдыктарынын баардыгы 100%га кайра иштетилет. Жыл сайын айлана чөйрөнүн 2000ден ашуун сынамы алынып, 52 000ге чукул лабораториялык анализ жүргүзүлөт. Кумтөрдөгү абанын сапаты кендин аймагында, технологиялык жол боюнда жана мөңгүлөрдө жайгашкан үч станцияны кошкондо 21 станция тарабынан текшерилип турат. Ишканадагы жаратылышты коргоо иш чараларына күн сайын 12 000 АКШ доллары сарпталат. 2013-2020жылдар арасында жалпысынан 31 миллион АКШ долларынан ашуун каражатка жаратылышты коргоо долбоорлору ишке ашырылды. Кумтөр Голд Компани кенди иштетүү мөөнөтү аяктаганга чейин жаратылышты коргоо иш чараларына салымын кошууну улантат. Бул максаттагы сарптоолордун көлөмү болжол менен 55 миллион 600 миң АКШ долларын түзөт.